Саламатсыздарбы, ынтымактагы назаратталык берүүсүнүн бул жумадагы чыгарылышы адаттагыдай эле бул программада өтүп бара жаткан жуманын эң маанилүү окуяларына кеңири саресеп салабыз. Бүгүнкү чыгарылышта диний экстремизм менен соттолгон жарандарды камакта өзүнчө кармоо демилгеленүүдө. Жаңычылдык үгүттөө иштерин жүргүзүүнү алдын алууну көздөйт. Идейный террорист болсо алар өзүнүн иш-чарасын башташат. Өлкөдө сот системасын, укук коргоо органдарын реформалоо зарыл. Ош шаарында көп кубаттуу курулуштан кулаган куруучу мерт кетти. Анда коопсуздук эрежелери сакталган эмес беле? Менин оюмча баш менен түшүп ошол жерде эле үт кеткен дагы болушу мүмкүн. Жалал Абад шаарындагы сатуучулар социалдык төлөм кымбаттаганынан улам нааразычылыкка чыгышты. Алар төлөмдү азайтып берүү талабын коюшту. 2 жыл ичи хотя бы кризис учурунда бизге салыкты азайтып берүүңүздөрдү баары суранабыз. Баткендик багбандар өрүктү үшүктөн сактоочу дары колдоно башташты. Азыр мына фермерлерди чогултуп бүгүнкү күнү биринчи эксперимент кылып атабыз. Диний экстремизм менен соттолгон адамдарды камакта өзүнчө кармоо демилгеленүүдө. Жаза аткаруу кызматынан билдиришкендей, терроризм боюнча кармалгандар абактада үгүттөө иштерин жүргүзүүсү мүмкүнчүлүгү болгондуктан жалпы тартипке терс таасирин тийгизип жатат. Айрым укук коргоочулар бул демилгени ишке ашыруу менен экстремисттик аракеттердин алдын алууга мүмкүн эмес дешүүдө. Буга кошо алардын өзүнчө кармоого да шарт түзүлгөн эмес. Эгер демилге колдоо таба турган болсо, күтүлгөндөй натыйжа береби? Кабарчыбыз Адина Досумбетова иликтеген. Кыргызстандын жаза аткаруу мекемелеринде экстремизм боюнча соттолгондор башкалар менен бирге кармалат. Мындан улам террорчулук боюнча соттолгондор абак жайында үгүттөөгө шарт түзүлүп жатат деген пикирлер айтылып келет. Жаза аткаруу кызматынан билдиришкендей, камак жайларында болгон акыркы окуялардан улам диний экстремизм жана террордук кылмыштар боюнча соттолгон адамдарды абакта өзүнчө кармоо зарылчылыгы жаралды. Экстремизм жана террордук кылмыштар боюнча соттолгон адамдардын саны жылдан жылга көбөйүп баратат. Алар азыр башкалар менен бирге кармалып келет. Андай адамдардын башкаларды үгүттөө мүмкүнчүлүгү болгондуктан жалпы тартипке терс таасирин тийгизүүдө. Ошондон улам аларды өзүнчө кармоо демилгеси сунушталууда. Азыркы учурда экстремизм жана террордук кылмыштар боюнча соттолгон адамдарды өзүнчө кармоо шарттары жана атайын жайларды каржылоо сыяктуу маселелер бар экени айтылып жатат. Адвокат Назгүл Сүйүнбаеванын пикиринде терроризм менен соттолгондорду түрмөдө бөлүп кармоо натыйжа бербейт. Алар отдельно отурабы же чогуу отурабы же бөлүнүп отурабы, алар чыгат. Чыккандан кийин дагы эле ошол иш-чарасын алып барат. Ошол себептен мен буну эффективдүү деп эсептейм да. Көпчүлүк убакта эми соттолгон адамдар именно алар идейный террорист болсо, алар өзүнүн иш-чарасын башташат. Жаза аткаруу кызматы камак жайларын экстремизм жана террордук кылмыштар боюнча соттолгон адамдарды өзүнчө кармоого ылайыкташтыруу үчүн мамлекеттен каражат каралганын билдирди. 2016 жылы 2 камак жайы, 2017 жылы дагы 2 камак жайын куруу пландалган. Учурда Кыргыз Республикасынын жаза аткаруу кодексине өзгөртүү киргизүү жөнүндө мыйзам долбоорунун концепциясы экинчи окууда добуш берүүгө жөнөтүлдү. Адина Досумбетова, Мунарбек Арзыбек уулу, Ынтымак. Абак темасын улай. Өлкөдө сот системасын укук коргоо органдарын реформалоо зарыл. Мындай пикирин Кыргызстандын АКШ катчысы Кубат Отурбаев бул апта Оштогу абак жайынын шарты менен таанышуу учурунда билдирди. Жаза аткаруу мекемесиндеги шарттар орто деп бааланды. Бирок абакта жаткандардын басымдуусу тергөөгө жана сот ишине нааразычылыгын билдиришти. Тор артындагылар туурасында кабарчыбыз айтып берет. Бул жаза аткаруу мамлекеттик кызматынын Оштогу номер 25 мекемеси. Мында азыр 467 адам бар. Абакта жаткандарга каралган шарттар жана башка абалдары менен бүгүн Кыргызстандын акыйкатчысы алгачкы жолу таанышып чыкты. Норма сакталганбы? Yok ha? Мисалы башка жакка которсо болбойбу, иштерде орун деле бар экен го.
Жабык жайдагылар акыйкатчыга нааразычылыктарын айтканга мүмкүнчүлүк түзүлдү. Мындагылар түрмөнүн шарттарын канааттандырарлык дешти. Бирок басымдуусу темир тор артына соттун мыйзамсыз чечими менен келип калганын айтып даттанышат. Saat 3'e çeyin sırası girgizip sırası kalmıştı. Ertemenenki saat 10'da varmadı, 10 jarımda. Geçke çeyin varmadı, keçinde meni sırası tümle memege girgizip kaya bir günde kaya karattım, ertesi bulacak girgizip yaşlı bir baldarım var, uyda açık oturuşar. Böyle şartın yıpıra geldik, man vakit verile, töle vereyim memi, aldı yürüdü, karasın. 64 bin sonmuş girgizip koydum. Temir alğannem, stroy materiallar dedi. Hiç memi, vakit değişken yok da. Gözlü baldarım karasız kaldım memi. Al тура. Эми сизди түшүнүп атам. Эми бул жерде иштер ар кандай да, мисалы тергөөчүлөргө нааразы болгон тараптар бар. Аны биз ошо тергөөчүлөр менен иштейбиз. Экинчиси болсо бул эми сотторго нааразычылыктар болуп атат. Мисалы ошо сотторго байланыштуу ар бир нерселерди, ошо ар бир ишти өзүнчө карап көрүүгө аракет кылабыз да. Ош шаардык судьялардын алмашканы да чоң көйгөйдү жаратып жатканы айтылды. Сот жарыяны создук олтуруп, 1 жылга жакын убакыттан бери кармалып тургандар бар. Эми жаңы шайланган судьялар булардын иши менен баштан аяк таанышып чыгышы керек. Ошондуктан соттун өкүмүн күтүп олтургандар тынсызданып жатышат. 2 жылдан бeri oturam. Hazır kayra жаңы сот келип, процесsin кайра баштады. Мен дагы 8 ай отурамын деп ойлойм. Кандай болот ошо жагы? 8 ай жөнү-жөнү. Тиги сот тиги аягына чыгарбай кетип калган, кайра жаңы башталып атат да келип атты сот э. Жаңы баштады. Патентөөчүлөр мен 8 ай отурам. Келбейт. Мен 15 жол процесске эмеге чыктым, отложка болуп. 3 балам бар, 2 балдарым бар. Men kılgan nerseni moynuма alıp atam, хорошо. Benim bir hafta kamak tutsam kim төлөp берет? Ben төлөp берем de atam. Ben içimi расписка менен, men urdap algan жокмун. Расписка менен, поджалук менен, договор менен алгам. Эми бул өтө оор маселелердин бири. Мына ошол кылмыш процессуалдык кодексте дагы каралган эң оор иштерди 2 айдын ичинде бүтүрсүн деген да. Бирок практикада эч убакта андай болбой атат да. Мына өкүм чыгайын деп атканда соттор алмашып кетип, жаңы судья келип, кайрадан ишти баштап, анан кайра мына 7-8 айлап жаткандар бар да. Мунун өзү да туура эмес да. Ошондуктан бул жактан да жана процессуалдык нормаларга айрым өзгөртүүлөрдү киргизиш керек деген ойдобуз да. Мында жаткандар мунапыс жөнүндө да сурашты. Акыйкатчы быйыл эгемендүүлүктүн 25 жылдыгына карата абактагыларга мунапыс берилиши мүмкүн экенин айтты. Бергилей кетсек, жаза аткаруу кызматынын Оштогу номер 25 мекемесинде жалпы 467 адам кармалып турат. Алардын 5 өспүрүм, 29 аял, 37-си өмүр бою эркинен ажыратылгандар. Адина Досумбетова, Мунарбек Арзыбек уулу, Ынтымак. Ошто курулуп жаткан 9 кабаттуу үйдөн куруучу кулап түштү. Тилекке каршы ал ооруканага жетпей көз жумду. Маркум куруучу Кара Суу районунун 40 жаштагы тургуну болгон. Жаңы курулуп жаткан турактын 6 кабатында иш жүрүп жаткан. Маркумдун жакындары өлүктүн денесин экспертиза жүргүзүүгө каршы болушту. Учурда бул иш милициянын кароосунда. Курулушта техникалык коопсуздук эрежелери сакталган эмес беле? Кабарчыбыз Адина Досумбетова иликтеп көргөн. 3 март күнү Ош шаардык ооруканасына курулушта иштеген жумушчунун жансыз денеси келип түшкөн. 40 жаштагы Нурлан Кубатов башынан оор жарат алгандыгы аныкталып, тилекке каршы дарыгерлер жардам көрсөтө алышкан эмес. Биздин көргөнүбүздө анын баш сөөгү көрүнүп калган эле. Ошол териси айрылып, менин оюмча баш менен түшүп ошол жерде эле мүлт кеткен дагы болушу мүмкүн. Дарыгерлер өлүктү соттук медициналык экспертизага тапшырышкан. Аталган мекеменин адистери берген маалыматка ылайык, маркумдун жакындары экспертиза жүргүзүүгө каршы болушту. Жумуш учурунда каза тапкан Нурлан Кубатов ушул имараттын 6 кабатынан кулаган. 9 кабаттуу турактын курулушун Санбай Групп компаниясы жүргүзүп жаткан. Аталган ишкананын кызматкерлери бул окуя боюнча кабары жоктугун билдирип, мекемеге жакын жолотподу. Учурда бул иш милициянын кароосунда. Окуя боюнча иликтөө иштери жүрүп жатат. Адистердин айтымында курулуш жүргүзгөн компания жумушчулардын техникалык коопсуздугун моюнга алып, аны көзөмөлдөп туруусу зарыл. Ошондой эле техникалык коопсуздук эрежелерин сактоого шарт түзүлүшү керек. Эми чындап ачык керек, мына Союз убагында чоң бөлүм болчу, алар келип изилдейт эле. Андан тышкары профсоюз уюмдарда
техникалык көзөмөлдөгөн уюм бар. Булар көзөмөлдөт. Эгерде чоң бир 2 же 3 адамдан ашып кеткен өлүмгө барабар болгондордан да Москвага чейин барып туруп изилдеп анан такталат эле да. Адистер кошумчалагандай, бүгүнкү күндө жекеменчик курулуштар көбөйгөндүгүнө жараша тиешелүү кызматтар түз көзөмөлдөгө мүмкүнчүлүк жок. Ошол себептүү техникалык коопсуздук эрежелерине анчейин көңүл бурулбай калып жатат. Адина Досумбетова, Мунарбек Арзыбек уулу, Ынтымак. Эреже боюнча кургучулардын коопсуздугуна курулуш компаниясы жоопкер. Эгер жумушчу талапты аткарбаган болсо да, жетекчилиги иш кийимисиз же коопсуздук куру жок иштөөгө уруксат берген үчүн жоопко тартылат. Ал эми кургучулар иш учурунда кандай эрежени сакташы зарыл деген суроонун айланасында адис менен маек курганбыз. Курулуш объектисин баягы стройген план, генералдык план стройген планда ошол баягы кирген транспорттун жүргөн жолдорунан бери көрсөтүлөт ал жерде. Ошол боюнча ошол жерде объекттин картасы, объект өзүнчө толугу менен баягы аймак, аянт тосулуш керек. Ошо жогоруда сиз айткан эрежелерди сактоо үчүн аны ким көзөмөлдөш керек жана кандай шарттар түзүлүш керек да ушу жумушчуларга? Тосмолор кетет, ал тосмолор тосулуш керек. Бийик кабаттарга чыкканда тосмолор тосулуп, жумушчулар ошол коопсуздугу аерде камсыздалыш керек да. Ушу көп кабаттуу курулуштарда иш жүрүп жатканда баягы жумушчу кандай эрежелер сакташ керек жана алардын формалары кандай болуш керек өзү? Сөзсүз түрдө ошол курулушка тиешелүү байланыштуу баягы спецовка деп коет, баягы атайын кийимдерди кийиш керек. Баягы кийимдеринен бери бут кийимдери, баш кийимдери, каска. Андан тышкары жумуш аткарууга кетүүчү бүт колунда инструменттер болуш керек. Кара Суу районунун Шарк айыл өкмөтүндөгү номер 125 Бабалашкар мектебинде окуучулар 3 нөмөт менен окуп жатышат. Бул тууралуу ата-энелер айтып чыгышты. Окуучулардын саны өскөнүнөн улам окуу классы жетишсиз болуп, мектеп жетекчилиги аргасы ушул кадамга барышканын билдирди. Бул арада ата-энелер балдары 3 нөмөт менен окуганда кыйналып калаарын айтып даттанышууда. Мектепте жаралган көйгөй туурасында кабарчыбыз Эрмек Муратбек уулу баяндайт. Шарк айыл өкмөтүндөгү номер 125 Бабалашкар орто мектебинин окуучулары 1 жылдан бери 3 нөмөт менен окуп жатышат. Мындан окуучуларга кыйынчылык жаралып жатканын ата-энелер айтып даттанышат. Бирок мектеп жетекчилигинин коркуштугу айтор экран алдында интервью беришкен жок. Мектеп директору болсо окутуу 3 нөмөт менен жүрүп жатканын тартканга уруксат бербей, жашырууга аракеттенди. Ошону тартып берсиңиз, оператор кирип. Жакшына жагына алгыла. Если чо keyin katalashib жүрмөлүк, а? Nega de? Nima? Nega ugroza qiltasizmi shunga? Yo'q, ugroza qilmaydi. Men ugroza qilganda boshqacha bo'ladi-da. Qanday bo'ladi? Men o'zim. Тиешелүү кызматтарды ортого салып отуруп, акыры мектепти тасмага алууга уруксат алдык. Бирок ошондо деле мектеп директору окуучулардан интервью алууга мүмкүнчүлүк берген жок. Билим уясындагы регламентте окуу 2 нөмөт менен деп көрсөтүлгөнү менен чындыгында 3 нөмөттө окуу жүрүп жатканын мектеп жетекчиси да ырастады. Анын айтымында буга быйылкы окуу жылындагы башталгыч класстардын көбүрөөк кабыл алганы себеп болгон. Айыл жак экенбиз, айыл жакта окуучулар көбөйүп кеткендигине байланыштуу мектеп 3 сменага айлантырылды. Быйыл эле, а так өткөн жылда бизде 16 класс комплект болуп, жетиштүү болчу эле мектепте класстарыбыз. Быйыл 19 класс комплект, 18 эле класс комплект, бирок 0 класс келип дагы кошулуп туруп, ошого байланыштуу 3 сменага айлантырылды. Аталган мектепте 300дөн ашуун окуучу окуйт. Алар үчүн 2 окуу корпусунда жалпы 8 класс бар. Шарк айыл өкмөтүнүн жардамы менен дагы кошумча класстын курулушу жүрүп жатат. Ал бүтсө эле окуучулар үчүн аз да болсо ыңгайлуулук жаралат. Мектеп 1 класс бөлмөсүнө сураныч сурадык эле. Потому что бул алдын эле эсепке алынган болчу эле класс бөлмөлөрүбүз азайып, жетишсиз болгондугунан, анан класс окуучулар саны көбөйүп кетип аткандыгына байланыштуу айыл өкмөтү менен байланышып туруп, бир кошумча класс бөлмөсүнө жардам сурадык эле. Азыр көрүп турасыздар, бир класс бөлмөсү курулуп жатат. Кара Суу райондук билим берүү башкармалыгынын бул маселеден кабары бар. Азыркы учурда окуучулардын мындан башка аргасы жок. Башкармалыктын башчысынын айтымында Бабалашкар орто мектебинде 3 нөмөт окуу жүрүп жатса да, окуучулар билим сапатынан аксашкан жок. Мектептин помещениясы окуучулардын санына
жол көрбөгөндүктен пациентке кылып 3 сменада окуттар бериши жүрөт. Ал мындай окуттар беришинин жүрүшүнө жолтоо деле болбойт. Мындай мектептер эле ошол 125 мектеп башка мектептерде дагы шарт көздөйүнчө ошол окуттар бериши жүрүп атабыз. Кара Суу районунда 3 төмөт менен окуган башка мектептер да бар экенин райондук билим берүү башкармалыгынан кошумчалашты. Алар 60 жылдык Ленин, Жоош айыл өкмөтүндөгү мектеп. Азырынча ал билим уяларында кошумча корпустары куруу жагы карала элек. Эрмек Муратбек, Айбек Беделбеков, Ынтымак. Жалал Абад шаарындагы сатуучулар социалдык төлөм кымбаттаганынан улам нааразычылыкка чыгышты. Алар төлөмдү азайтып берүү талабын коюшууда. Учурда жогорку сумманы төлөө аларга кыйынчылык жаратууда. Ал эми социалдык фонд башкармалыгынын адистери бул ишти мыйзам чегинде карап берүүнү убадалашты. Сатуучулардын арыз муңун каарчубуз Кылымжан Азамат кызы угуп келген. 2 жыл ичи хотя бы кризис учурунда бизге салыкты азайтып берүүңүздөрдү баары суранабыз. Базарда соода саттык начар жүрүп жатканда социалдык төлөмгө болгон төлөмдү төгүү сатуучулар үчүн кыйынчылык жаратып жатат. Мындан улам алар соцфонд башкармалыгына төлөмдөрдү азайтып берүү талабын коюшууда. Бүгүнкү күндө соода начар. Мына 3 айлап эч кандай соода болгон жок. Булар көтөрөбүз деп атат. Эл кыйналды. Элдин 90% кредит отурушат. Кредитин төлөй албай, арендасын төлөй албай, бүгүн кыйналып жаткан кезде булардын салык саясаты туура эмес жүргүзүп атканын мына өзүңөр көрүп турасыңар. Эл нааразы. Эл нааразы болуп, келип өзүнүн көйгөйүн айтайын деп топтолгон учуру. Нааразы тарап менен социалдык фонд башкармалыгынын жетекчилиги жолугушту. Алар салыктын түрлөрүн азайтып берүүнү талкуулашты. Айрымдары ыктыярдуу патент аркылуу калсын десе, кээ бирлери күбөлүк менен төлөм төгүүнү макулдашты. Жакшы пайда тапсак жерге келе беребиз. Жок, макул айтып атпайбы? Ошо хромометраж кылып чыкпайт ошол. Болуп анда бүт республика боюнча өткөзгүлө анда баардык. Негизинде алыңыздар, ошого мыйзам бар. Неге арендада төлөп атасыңар? 10 чыкпайсыңар го? Салыкты булар өткөн жылы 2 барабар көтөргөн. Эми азыр дагы 2 барабар көтөрөт экен. Көтөрөбүз дегенден эл нааразы болуп келип отурат. Ал эми нааразы сатуучулардын арыздары жакынкы күндөрдө карала турган болду. Ал үчүн тийиштүү адистерден түзүлгөн комиссия маселени карап чыгып, мыйзам чегинде чара көрүлөт. Эми бул соц төлөмдөр келечекте өздөрүнүн пенсиясы болот. Карылып келгенче өзүн камсыздандырыш керек. Аны эгер ушуну өзүңүздөрдү камсыздандырып ай сайын төлөп турсаңар, ай сайын стаж, жыл төлөсөңөр жылдык стаж кетет дагы. Ошо адамдар келечекте пенсия жашына келгенде, ошо керектүү стаж толук болсо, аялдарга 20 жыл, эркектерге 25 жыл толук болсо, ушулар келечекте жакшы пенсияны камсыз кылып беребиз деп мен ошо баарын түшүндүрүп бердим. Белгилей кетсек, өлкөдө камсыздандыруу төгүмдөрүнө болгон төлөм өткөн жылы 1% кымбаттаган. Буга чейин ишкерлер орточо айлык маянадан 2%, ал эми контейнер иштеткендер 5%дан төлөшчү. Камсыздандыруу төлөмдөрүнүн өсүшү 2024 жылга чейин уланат. Кылымжан Азамат кызы, Кыяз Маматраим уулу, Ынтымак, Жалал Абад облусу. Учурда бак дарактардын 70% бүчүр байлады. Багбандар дарактар гүл ачканда кар жаабаса деп тиленип отурушат. Аба ырайы кандай болот экен деп тынчсызданган айрым дыйкандар бактарды үшүктөн сактоочу дары колдонуу алдында турушат. Мындай ыкманын негизги кирешеси өрүктөн болгон баткендиктер пайдалана турган болушту. Анткени былтыр өрүктөрүнүн тең жарымы үшүк алып бир топ кирешеден кол жууп калышкан эле. Багбандардын жаңы ыкмасын аймактык кабарчыбыз Камчыбек Ходжаевдин материалынан көрүңүз. Былтыр жаз алды менен абанын температурасы кескин түрдө төмөндөп, бүчүр байлаган бак дарактарды үшүк алган. Баткен облусунун негизги киреше булагы болгон өрүк бактары түшүм берген эмес. Жалпылап алганда 5 миллиард сомго чейин чыгым болгон. Бул жолу да мындай көрүнүшкө кабылгысы келбеген багбандар кореялыктар сунуштаган сууктан сактоочу дарыны сыноодон өткөрүү алдында турат. 500 литр суга кошулат экен дагы, себилет экен. Себилгенден кийин бул күч кубат берет экен дагы даракка. Анан жана келген сууктан сактай турган орусча айтканда эффект берет экен да. Адистердин айтымында колдонуп жаткан дарылар өрүк бактарын бир гана сууктан сактоо менен чектелбестен, анын сапаттуу жана экологиялык жактан таза жемиш беришин шарттайт. Өндүрүлгөн продукциянын сапаты жакшы болсо, мындан ары жергиликтүү багбандар өрүк түшүмдөрүн Кореяга экспорттоосуна мүмкүнчүлүк түзүлөт. Күзүндө декабрда чача турган курук дары беришти. Андан сырткары ушул бүчүр алган мезгилде чача турган суюк дары беришти. Ушуну чачып көргүлө, эгерде жакшы жыйынтык бере турган болсо, биз ушуну Баткенге апарып таркатып туруп, анан ушу Баткендин өрүгүн ушундай экологиялык таза ширин азыкты биз Кореяга алып келели деген максатта сүйлөштүк.
ошону азыр мына фермерлерди чогултуп бүгүнкү күнү биринчи эксперимент кылып атабыз буюрса. Эгерде ушул башка өрүктөргө караганда салыштырмалуу ушул дарылар чачылган өрүктөр жакшы сууктан сакталып жакшы түшүм бере турган болсо, кийинки жылы корейстер өздөрү келип иштетип буюрса. Бүгүнкү күндө багбандар өрүк бактарынан өндүрүлгөн продукциялардын базар шартында эң жогору дегенде 1 килограммын 400-500 сомдун тегерегинде коңшулаш Тажикстандын жарандарына сатышууда. Ошол багаларды дагы да болсо жогорулатып, туруктуу бага коюу үчүн Баткен азыгы ассоциациясынын өкүлдөрү багбандар менен өз ара сүйлөшүүлөрдү жүргүзүүдө. Стандартный өзү жеткизип коюп койгон болсок, Баткенде эле туруп алып туруп тажик туугандар келсе, биз бир наркты коюп алсак, базардын наркы түшпөйт эле. Азыр бардыгы дыйканды өрүккө күздө канчадан сатамын деген ой бар. Негизги биз азыр бир наркты койдуртуп, баарыбыз биригип алсак, базарда бир нарк койсок болот да. Элем ошого карап туруп, кийин багыны жакшыраак неме кылат. Баткен облусунда жалпысынан 10 000 гектарга жакын өрүк бактары бар. Анын 20га жакын түрлөрү өстүрүлөт. Бир жылдык жалпы киреше 8 миллиард сомдон ашат. Камчыбек Ходжаев, Жыргал Абдыжалил уулу, Ынтымак, Баткен району.